Ким атасын жакшы көргөн болбосо, алар кабырда тынч жатышты кааласа, ошо атасы ээлеп койгон жерлерди азыр эле бузуп коюңуздар. Сөзсүз мэриядан келип снос деп жазыш шарт эмес, ого чейин эле буза бериңиздер. Эми ал чоң жолдорду ушинтип атат, бул дагы бир эрк болуп калыптыр да. Бирок биздин кычык көчөлөрдө эми ушундай нерселер толуп турат. Кыяматта кантип жооп беребиз? Эч ким кирбейт мынаны буз депчи. Кошунага теңелбейли, айттык го. Баардыгы чыгып алган, уялбай калбаңыздар. Баардыгына акырет керек эмес болсо, сизге эми керек эмес. Сиз кирип кое бериң, элдин мүлкүн ачып кое бериң, башка бирөөлөр келип машина токтотуп коюшу мүмкүн. Ошо чыгып кеткен кошунаңыз машинасын коюп койсун ошо. Бирок ичиңиз ачышпай, акырет үчүн чыгып киргизип кое бериң. Анткени мындай деген хадис бар, жаттап коюңуздар: «Ман залама шиброн минал ард». Кимде ким бир карыч зулумдук кылган болсо жергечи, башка элдин мүлкүнө же кошунанын мүлкүнө кирип кетсе да, бир карыч, түшүнүп атасыздарбы? Туввика яумал кыяма, кыямат күндө сабал арады, жети кабат жер менен оролот, азап болот, туугандар, эселенип азап болот. Дүйнөдө оңоюраак, берараак кирсеңиз, кичине тар болушу мүмкүн да. Мисалы, 4 сотик жериңиз 2 сотик болуп кетти да, резко элечи кичине тар болуп калды, чындыгында кыйын болуп калды. Бирок эчтеке эмес, жашаса болот да ошо мененчи. А бирок кыяматта Алла Таала жети кабат жер менен орогондо, бул азапты көтөрө албайбыз, туугандар. Эмнеге жети кабат жер? Аалымдар айтат, жер мынабул жерди ээлесе, мына партанын үстүндөгүдөй жер, бул жерди эле ээледим деп ээлебегиле. Мунун жети кабат жерине чейин ээлеп алдыңыз, эч ким туннель кирип туруп, астында бирөө жашабайт да, болду, сиздики болду. Алчы сиздин акыңыз эмес, кирип алдыңыз ушул нерсени. Ошол абал келгенге чейин келиңиздер, бошоткула. Бир эл аябай сүйүнгөнбүз, Ноокаттагы, мына Кара Таштагы жер. Алла ыраазы болсун, бир киши чыкты дагы, ушу жолго асфальт кылып берейин дедим эле, бирок эми асфальт кылыш үчүн кичине кеңирээк болуш керек экен десе, дамла чыгып туруп хутбада айтты жөнүнөн: «Элдер, ким атасын жакшы көрөт, ким өзүн тозоктон куткарышты каалайт, азыр жумадан чыгып, решеткаларды сындыргыла, пескоблокту жылдып чыгырып алгыла. Азыр мына жерде бир шанс болуп атат, паланчака бар, асфальт кылат, чыккан жериңерди чыгаргыла. Эгер ишенбесеңер, генпланды чыгарсаңар, канча сотик жолго чыгат, бар ошолордун баардыгы», — десе, чыкканда эле бисмилла деп эки үч адам барып бузуп баштады эле, калгандары баардыгы бузуп, ошо көчө ачылып кетти. Ошол жерде ачылды, бисмилла, асфальт курулду. Алла ыраазы болсун, түшүнгөндөрүбүз бар экен. Келиңиздер, ошол нерсени биз дагы кылайлы. Анткени азыр мүмкүнчүлүк бар. Алла сактасын, биздин аталарыбыз кабырда жатат, балким, ол убактарда билбей кылып койгон болушу мүмкүн. Ошол азапты жүктөбөйлүчү. Эми ушундай адамдар бар, жайга барып туруп, ошодон алып ал дегендер бар. Мындай элдин алдында оозун толтуруп сүйлөгөндөр бар. Бир ушундай окуялар болгон: авария болуп кеткен, аксакал машинасы менен бирөөнү уруп өлтүрүп койгон, өзү да өтүп кеткен. Келип ачуу күйгөндөр: «Биз барып көмүп келдик, эми силердин атаңар туура эмес айдап, ушундай болду, эми бир аз чыгымын чыгарып койсоңор болот, бул авария болуп кеткен, машина карызда болчу, мунун балдары калды», — десе, «О, мына мазарды көрдүңбү?» Баласына айтып аткан сөзү: «О, мына мазарды көрдүң да», — депчи. «Ооба», — дейт, «ошол жерде жатат, барып ошо менен сүйлөшөсүң, мен айдаган эмес элем». Ушул сөздү арабызда айтып атат. Эми барып аралашып: «Э, кой, ондой дебе, катуураак айтып коюпсуз». Эми ортого түштү алса: «Эй, ука, сен башың тыкпай эле койчу», — депчи. Ого капа болбойсуң ал нерсени. Бирок бул деген нерсе кандай болуп атат? Ата акырети менен бизге ата болуш керек да. Дүйнөдө эле ата болуп туруп, эл көзүнө эле болуп, ал эми акыретке барган убакта алардын акыретин эми эстешибиз керек. Атанын эмнеси калды? Ажылы калдыбы? Кылып коюш керек. Атанын орозосу тутулбай калды, тутуп коюш керек. Атанын карызы калдыбы? Аны кылып коюш керек. Атанын убагында ээлеп койгон жерлери болуп атабы? Карап көр, эгер акысы жок болгон болсо, бери жака жылып коюш керек. Бул зыян болгон болбосо, анткени алардын акыретине пайда.